Саламатсыңарбы, балдар. Биз бүгүнкү темабыз гиповитаминоздор жана авитаминоздор. Өткөн сабакта ушул гиповитаминоздор жана авитаминоздор жөнүндө абенге жүктөгөнбүз, лекция менен таанышкансыңар. Бүгүн болсо лабораториялык сабакты өтөбүз. Сабактын темасы, сабактын максаты гиповитаминоз менен улаңдаган айыл чарба жаныбарларына диагноз коюу, клиникалык белгилерин тактоо, андан дарылоо жана профилактикасын үйрөнүү. Анан өткөн лекциялык сабакты бышыктоо. Бизде бүгүн сабак жеке фермер чарбада жүргүзүлөт. Ал бул фермада 20 чакты ири мүйдүү мал бар. Алардын көпчүлүгү тоого кетти. Бул жерде гиповитаминоз менен ылаңдаган торпок, анан бир кунажың калды, болбосу. Азыр бул торпокту мен көптөн бери байкаштырып жүрөм. Бул торпок гиповитаминоз ылаңы менен ылаңдап атат. Мына белгилерин байкаштырайлы. Мына жүндөрү түшүп, мына терилери көрүнүп калган, кулактарындагы терилери түшүп калган. Температурасы нормада экен. Жүндөрү үрпөйгөн, жүдөгөн. Аны тескери жалаттыр. Бою да өспөгөн. Бул торпок өзү былтыр жазында туулган торпок экен, майда. Ошол гиповитаминоз ылаңдаганына байланыштуу малдын торпоктун бою өспөй калыптыр. Азыр биз бул үчүн витаминдердин жыйындысы бар. Витам деген, бунда 18 витамин жана минералдык заттардын жыйындысы бар. Ушул торпокторго чоң жардам берет. Муну дозасы 1 грамм витаминди 10 килограмм веске эсептеп уколдойбуз. Бул торпокко кирүүлөө массасы болжолдуу түрдө 70 килограмм деп эсептесек, ошондо 10 граммдай витаминди салат экенбиз. Азыр бул торпокту менин ассистентим кармап берет. Анан муну уколдойбуз. Ага чейин биз витаминдерди жөнүндө айтып турсак, бул витаминдердин витамин топтомунун составында, курамында А витамин, С витамин, витаминдердин топтому, В витаминдер, Д витамин, минералдык заттар, темир, цинк, йод, көптөгөн жаныбарлардын организмине пайдалуу витаминдер бар. Булар торпоктун иммунитетин көтөрөт, аппетитин ачат, өсүүсүнө жардам берет. Внутрь мышечна булчуң аркылуу витаминди салабыз. Мен ассистентим азыр торпокту кармап берет. Фиксациялайбыз торпокту. Bir жумада 2 жолу уколдонушу керек. Бисмилла. Мына уколдоп койдук. Бул авитаминоз, гиповитаминоздордун алдын алуу профилактикасын жүргүзүү үчүн кышындасы жакшы тоют рационун жакшы сапаттуу тоюттар менен толукташ керек. Ал үчүн жагымдуу чөп, жакшы чөп, беде, саман, анан кийин концентраттуу тоюттар берилиш керек. Эгер ошондо дагы организмде кандайдыр бир патологиялык абал байкалып калып, торпокто ошондой клиникалык белгилер башталса, ушундай витаминдердин жардамы менен дарыласак жакшы болот. Орсон базары?